Борбор Азия эл аралык медициналык университетинин табигый гуманитардык дисциплиналар кафедрасынын БСТ 1-25 тайпасынын студенттери кыргыз тили жана адабиятынын окутуучусу Надырбаева Кутбү Өзбековнанын жетекчилиги менен кыргыз тили сабагынын алкагында облустук китепканага таанышуу саякатына барышты. Саякаттын максаты студенттерди китепкананын ишмердүүлүгү, китеп фондусу жана маалымат булактары менен жакындан тааныштыруу, ошондой эле китеп окууга болгон кызыгуусун арттыруу болду. Иш чаранын жүрүшүндө студенттер китепкананын бөлүмдөрү, китептерди издөө жана пайдалануу тартиби тууралуу маалымат алышып, кыргыз тили, адабияты жана маданиятына байланышкан китептер менен таанышышты. Өздөрүнүн биотехникалык системалар жана технологиялар адистигине байланыштуу бир катар илимий адабияттарды да табышып, алар менен таанышууга мүмкүнчүлүк алышты. Саякаттын алкагында студенттер облустук китепкананын окурманы катары катталып, жеке окурмандык баракчаларын толтурушту. Мындан ары студенттер бош убактысында китепканага келип, керектүү адабияттарды окуп, билимдерин тереңдетип турушат. Ошондой эле китепкананын жетекчилери менен биргеликте студенттер үчүн ар кандай илимий, маданий жана адабий иш чараларды өткөрүү да пландалды. Мындай иш чаралар студенттердин билимге болгон кызыгуусун арттырып, китеп окуу маданиятын өнүктүрүүгө чоң салым кошот деген ишеничтебиз.